Кыргызстанда коронавирус күч алып турганда өкмөттүн эсин Сибирь жарасы оодарабы. Бүгүнкү күнгө карата жаңылыктар менен бүгүн эфирде мен Наргиз Асекова. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышты Белоруссиядан баштасак, азыр дүйнө коомчулугунун назарында ал жактагы президенттик шайлоодон кийинки башаламандык болуп турат. Кечээ түнү шайлоонун жыйынтыгына нааразы элдин митинги кайрадан жанданып, кесепетинде бир киши каза тапты. Беларусьтун ички иштер министрлиги каза тапкан адам күч түзүмдөрүн ыргыта турган курал анын колунан жарылып жан берген деп билдирсе, окуяга күбө болгон журналисттер ал учурда ОМОН демонстранттарды көздөй кулак тундурган граната менен аткылап жатканын айтышкан. Албетте, кандуу окуядан колун кургак алып чыгыш үчүн бийлик кандай гана варианттарды ойлоп таппайт. Эң эле кызыгы шайлоонун эртеси Лукашенко эч нерсе болбогондой өз ишин уланта берген. Белоруссиянын президенти улуттук биотехнологиялык корпорацияга баш багып, анын жетекчиси Даниил Урицкий менен жолуккан. Дал ошол Даниил Урицкий деген киши Кыргызстандын мурунку премьер-министри Бакиевтер менен Белоруссияга кошо качкан Данияр Үсөнов. Андан дагы кызыгы биздин президент Сооронбай Жээнбеков эч нерсе байкабаган киши катары кесиптеши Александр Лукашенконы президенттик шайлоодон утуп чыгышы менен расмий түрдө куттуктаган. Ал ортодо Бириккен Улуттар Уюму бүткүл дүйнө жүзүндө азык-түлүк боюнча кырдаал оорлошуп баратат деп эскертти. Ал эми биздин өкмөт болсо 2020-жылдын акырына дейри кризис байкалбайт деп ишендирүү аракетин көрүүдө. Ал эми эл аралык адистер болсо коронавирустун айынан азык-түлүктөрдүн көлөмү азайып, баалары кымбаттарын айтышты. Жергиликтүү адистер болсо Казакстанда суу тартыш болгондуктан кургакчылыктын айынан буудайдын сапаты түштү. Өзбекстанда дамба жарылып, түшүм мурдагыдан азыраак жыйналарын, ал эми Россияда болсо тескерисинче жаанчыл аба ырайынан улам буудай тартыш болорун эскертишти. Акмат аке, мага дун бересизби? Сага эмне жок? Ажынын жугунтусу жетпей жүрөм. Ажынын жугунтусун ичкендей мен эмне ит белем? Ит болбосоң өзүң чогуу катыл, катын ал. Мага азыр катын эмес, ун керек. Бизде болсо күзгү, кышкы даярдыкты кой. Баары эле парламенттик шайлоо менен алек. Бүгүн Ак үйдүн алдында кезектеги митинг өттү. Бул ирет жарандар депутат Дастан Бекешевке каршы чыгышкан. Дастансыз парламент деген бүгүн акшага чыктык. Анткени ушул Дастан Бекешев ушул майыптардын атынан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар бардыгыбыз колдоп бергенбиз. СДПК партиясынын баары жумурай журт баары эле жакшы билет. Ушулардын ушул майып адамдардын мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын бир укугун коргоп берер, дээ бир жакшы жумушка болор, жумуштарын социалдык маселелерин чечүү берет го деген үмүт менен шайлашкан. Бирок 10 жыл отурду. Онсуз сүйлөп коомго жараган жок. Башка эле маселелерди көтөрдү парламентте. Бирок акыйкаттык үчүн айта кетсек, Дастан Бекешев жогорку кеңештин отурумдарында тойго келгенсип томпоюп отуруп албастан активдүүлүгүн көрсөтө алган. Анын үстүнө сөз эркиндиги, коррупциялык иштерге каршы күрөшүү боюнча каршылык акцияларынан чоочулабастан эл алдына чыгып келген. Шайлоо алдында жеңерине көзү жетпегендер акырындык менен четке чыга башташты. Алсак жогорку кеңештеги Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев шайлоого катышпайм. Ал жакта капчыктуулардын кармашы болот деп позициясын билдирди. Чындыгында бул шайлоодо акча каражаттын атаандаштыгы болот. Акча каражаты көп кетет. Бүгүнкү күндө шайлоочунун көз карашында программа, идея жөнүндө эмес. Ким канча берет экен деген суроону көп берип жатышат. Андан көрө бийликтин биримдик жана Матраимовтордун мекеним Кыргызстан партиялары менен күрөшүүгө каражатым жетпейт деп ачык эле айтса болмок. Ал эми амалдуулары болсо партияга капчыктууларды тартыш үчүн башка партиялар менен биригүү аракетинде. Алсак Кыргызстан партиясы менен Улуу Журт партиялары биригишти. Тиешелүү документке Канатбек Исаев жана Аргынбек Малабаев кол коюшкан. Канатбек Исаевди го тааныйсыңар. Ал эми Аргынбек Малабаев унутулуп бараткан. Эске салсак, мурунку транспорт министри Аргынбек Малабаев Ысык Көлдөгү балыкчы корумду жолун куруудагы коррупциялык чырда кызматтан бир гана өзү кетпестен, анда өкмөт башчы болуп отурган Темир Сариевди кошо ээрден кулата түшкөн. Бийлик экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жок банктардагы жок акчаларын конфискация кылган. Бул тууралуу анын жактоочусу Замир Жошов билдирди. Табышмактуу жагдайды кийинки сюжетте кесиптештерибиз тактаганга аракет кылышты. Атамбаевдин ишиндеги дагы эки банкты каяктан алып кошуп коюшкан. Чанкан банк деген финансы мекемеси жок. Бир жыл мурун апрелде, башкача айтканда койташ окуяларына чейин 4 ай мурун банк реорганизация болуп кеткен.
БТА банктагы азыр жок. Ал 20-чы жылдын январында ишмердүүлүгүн токтоткон. Буга карабай, 1-май райондук соту дагы КТРКдагы 25 банк тууралуу айтып келет. Мындан да кызыктуусу экс-президенттин адвокаты банктарда Атамбаевдин эсептери дагы, акчасы да болгон эмес дейт. Кылмыш ишинин материалдарында да ал тууралуу эч нерсе жок. Во-первых, Алмазбек Атамбаев незаконно и несправедливо был признан виновным. Во-вторых, для применения конфискации никаких законных оснований у суда не было. В-третьих, суд решил конфисковать то, что не существует. То есть в 25 банках, которые перечислены в приговоре суда, у Алмазбека Атамбаева счетов, денег, ячеек не было. Кроме того, из 25 банков, которые перечислены в приговоре, два банка вообще не существует. И в материалах дела, конечно же, нет вообще доказательств о том, что у Алмазбека Атамбаева имеются деньги в банках и иные ценности. Коомдук каналдын маалыматтарында экс-президенттин мүлктөрү аябай көп көрсөтүлгөн. Көпчүлүк ага ишенип баш чайка отуруп калды. Бирок ал чынында ошондойбу? Акционерное общество Кыргыз Автомаш. Бул 23 июнда чыккан сюжетте КТРКнын кабарчысы 25 банкта эсептери бар деп айтып жатат. Бир жыл мурун коомдук канал ушул эле маалыматтарды башкы прокуратура, Алмазбек Атамбаевдин мүлктөрү камакка алынды дегенде чыгарышкан. Мыйзам боюнча кылмыш жолу менен чогулган мүлктөргө арест коюлат. Бирок 1-май райондук соту деталдуу түрдө карабай, баары Атамбаевдики деп прокурорлор берген тизме боюнча кетирип койгон. Кыргызстандагы жаңы окуу жылы ар кандай форматта өтөт. Бул тууралуу Билим берүү министрлиги кабарлады. Тагыраагы окутуунун 3 формасы тандалып алынган. Ага ылайык аймактардагы эпидемиологиялык кырдаалга жараша адаттагы тартипте жарым-жартылай дистанттык жана толугу менен аралыктан окутуу ыкмалары тандалып алынган. Эми ата-энелер кайсы облус кандай тартипти тандап алат? Өкмөт чечимди августтун ортосунда чыгарат. Ал ортодо коомдун аяр катмары кооптуу абалда. Ысык көлдө 1 жаштагы наристени аёосуз сабаган Зөөкүр атаны Аксуу райондук соту болгону 3 жылга кесип, аны кайра амнистия менен бошотуп жиберген. Эми жабыр тарткан тарап ал кишини жоопко тарттыра албай убара. Жүрөк өйткөн дагы бир окуя Санкт-Петербургда катталды. Анда 35 жаштагы кыргыз жараны мына эми төрөйм деп турган жубайын аёосуз сабаган. Ымыркайды сактап калыш үчүн орусиялык дарыгерлер чукул операция жасаганга аргасыз болушкан. Учурда наристенин абалы туруктуу, бирок келиндин абалы оор экени кабарланат. Ал ортодо коронавирус менен күрөшүүгө ал жетпей турганда Кара Суу районунда Сибирь жарасы катталганы тууралуу маалымат чыкты. Билдирүүгө караганда 9 Булак айылынын тургундары ооруп калган уйду союп, анын этин дээрлик 288 киши бөлүп алышкан. Азыркы учурда 6 адам ооруканада дарыланып жатканы айтылат. Азыр анык Сибирь жарасы экени лабораториядан тастыктала элек, бирок шек бар. Бүгүн эртең белгилүү болуп калат. Мындан улам аталган айылдагы жана коңшу айылдагы малдардын баары эмделди. Азыр Алай районунун Гүлчө айылына кетип жатабыз. Тогуз Булак айылынын жашоочулары Гүлчө, Чоң Алай райондору менен чектешет экен. Кандай болгон күндө да бул кооптуу дартты. Жергиликтүү адистер ооздуктап калышат деген үмүттөбүз. Ал эми биз болсо коронавирус боюнча жаңылыктарга өтсөк, күндөн күнгө сандар азаюуда. Акыркы сутка ичинде илдетти 278 киши жуктуруп алышса, 535 сакайып чыгышкан, өлкө боюнча 4 киши көз жумган. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Алардын түрмөгүн даярдаган мен Наргиз Асекова, көрүшкөнчө аман болуңуздар.